2014 жылдын 26 октябрында ишкер Райкан Алкановго Талаш шаарындагы үйүнөн кол салуу болуп, ага 17 жолу бычак сайылган. Мунун кесепетинен ишкердин ашказаны, көк боору жана боору жабыркаган. Көтпөй бул кылмышка шектелип 15, 16 жана 24 жаштагы 3 кыз кармалган эле. Арадан 9 ай өтүп, тагыраак айтканда ушул жылдын 7 августунда Талаш шаардык сотунун чечими менен ишкер Райкан Алкановду өлтүрүүгө аракет кылган деп шектелген кыздардын бири Гүлнара Амангелди кызы 14 жылга эркинен ажыратылды. Ал эми Динара Нурманбетова менен Бегмай Турарбекова 7 жылга шарттуу түрдө эркинен ажыратылышты. Бирок соттордун мындай чечимине нааразы болгон Райкан Алканов Супер КЖ порталына майык куруп, окуя жалпыга түшүнүктүү болуш үчүн баардыгын башынан баяндап берди. Ошондой эле биз 7 жылга шарттуу түрдө соттолгон Динара Нурманбетованы да кепке тарттык. Мен школага барам, как обычно эле эми кыздарга кошулуп ойноп күлүп школада жүрөм. Кечине келгенде почти Алкановдун аялы болуп берем да, мындай айткандайчы. 17 жашка эми чыккан Динаранын сөзүнө бир аздан кийин толугу менен токтолобуз. Ага чейин кандай окуя кандайча болгонун жабырлануучу ишкер Райкан Алкановдун өз оозунан угалы. Талас облусунун 70 жылдыгына мен 24-үндө келип калдым. 25-үндө облустун 70 жылдыгына катышып, Чыңгыз Төрөкулович Айтматов майкелин ачып кондо. Андан кийин тиги эмеге барып Манас ордосуна барып, айырда жанагы ат майданын баарын тең көрүп, анан мен өзүм жаныма 150 000 сом ала келдим. Ошо жанагы ат майда ошо 70 жылдыгына кошом деп. Анан агуну ошо саат 3-4 чейин ошо отурдук, ат майданын көрүп, анан кийин чакырып жана үйлөргө кирип эми аярда жөө жүрүш керек болду. Мен жөө көп жүрө албайм, бирок 1-2 үйгө кирип алар айтышты, бул Манас ордосунда ичкилик бербейлик деп чечтик. Ошон үчүн капа болбогула, мына оокат жегиле, анан устаканы алып кеткиле деп оокаттар үч үйдөн жедик, устакандарын берди. Анан бүт жанагы Бишкектен келген мен мыктымын деген баягы таластыктар келишиптир да, мен тааныган ичинде министрлер да бар. Анан мен айттым, ай мына аны мүйгө көтөрүп жүрөсүңөрбү, мен бирде таластын үйүм бар, ошол жерге баарын ала келгем. Ошол жерде 1 саат 2 саат отуруп анан кетсеңер, ой болбойт деген анысын болбой ошо үйгө алып келип туруп саат ушу 6-дан өткөндө үйгө кирдик, 1-2 сааттай отурушту, ичип жеп аналар кетип калышты. Анан мен да бир байкем бар болчу, аралдык аны жетип берди, водитель ошол жака жибердим. Ана жерде менин гостиницам бар, водитель келгенде дайым ошо гостиницага жатат. Сен жеткизип туруп ошо гостиницага барып жатып алдым деп аны жөнөтүп бердим. Анан бир убакта бул кыздар звонит этти. Бул кыздар бирге да келип жүргөн, эжеси берди иштеп жүрсө. Жанагы биринчи кызы төрөгөндө жана Гүлнара ошо жака апасы менен жанагы сиңдиси менен, сиңдиси анда совсем кичинекей бала болчу, ошо жерге келип жатып эртең менен туруп мурду канап, анан мен өзүм мурун спортсмен болгом, боксер болгом. Мурду канаганда баягы ошо канагантан болсун колду көтөрсө токтоп калат. Ошентип бирден 2 жолу мурдун канаган токтоттук го, совсем кичинекей болчу. Андан кийин 2-3 жолу өзү келип, мен Таласка барганда дайыма апасы жиберчи, бир подругалар менен келип туруп акча алып кетчү, анан үйдөгү оокат сооокаттарын баарын тең берип жиберчү. То есть 5 жыл булардын оокаты менин мойнумда болчу, менин мойнумда болчу. Келип жанагыларды жөнөтүп коюп, анан булар звонит этип отурбайбы, биз эмеге бардык эле, Манас ордосуна барып баарын көрүп ачка болуп чарчадык, кирип киргиле. Анан келишти, келип туруп айттым, тиги үчөө келди. Ооба, тамактын баары эмеде турат, столдо турат, давай ичкиле жегиле деп. Анан ичишип келип жүрүңүз деп, ай мен аябай эле ичип алдым, мындан көп иче албайм.
Анан төмөнкү биринчи этажга чыгып түшүп кайра чыккан мен үчүн кыйын. Давай өзүңөр тамактана бергиле. Тамактана берип туруп, ам биз сууга түшсөңөр түшө бергиле. Деп ошентип алар бир эки жол келгенден кийин мен урушуп давай жаткыла деп ошентип койгом. Бир убакта жанагы гүлүн арасы минтип ойготуп көзүм ачсам ойбайка тиги көйнөктөрү жууп алалык дедик эле тиги кир жуугучтун кандай иштегенин билбей атасыз билесизби деп ошенткенде мен кир жууп жүрдүм мен кайдан билейин давай барып жаткыла деп кууп жибергем. Көрсө булар мурун кийин жана показаниядан берип атпайбы мени өлтүрөбүз деп базардан дихлопо салып дихлопос менен мени уктатып коюп возможности болсо мени ичиртип алсыз мас кылдырып уктатып коюп ошол убакта өлтүрөбүз деген ой бар экен. Өлтүрөбүз деген ой деле жок болуш керек, булар акча алабыз деген ой бар. Мен дайыма баягы бергенде купюрадан берчимин да, 100 сомдуктан, 1000 сомдуктан, 500 сомдуктан. Анан уктады, уктабады деп мени түртсө керек. Мен көзүм ачканда жанагы айткандан кийин мен ошентип эле кайра уктап калдым да. Может быть, дихлопостагы бир действиясын берген көрүнөт. Уктап калсам керек. Анан бир убакта эле мына жерге бирдеме тийди. Берге. Бирдеме тийди, тийгенде тим эле фонтандай кан атып кайра бетиме түштү. Одновременно мына берге келип туруп балта менен койдум. Азыр ушу убакка чейин кете элек. Бир колунда бычак, бир колунда балта. А, экөөн өзү кылып атат, э? Анан бергиси дагы Динара сол жакта жүрдү, сол жакта жүрүп ошо жана чаап кулаганда эле мени бычак менен ура баштады да. Ура. Сиз өзүңүздү коргодуңузбу? Коргоого мүмкүнчүлүк болуп жанагы тура калайын десем жердин баары кан болуп колум менен бутум менен сыйгаланып кайра чыга албай эле кулап түштүм. Мана тигил 5-6 жолу бычак менен сайып жерди. 5-6 жолу бычак менен сайып жерди. Анан кийин мен уже почти эсим болуп калды. Турууга вообще мүмкүнчүлүк жок болуп жаш баладай болуп эле ошол тигилер бычак сайган сайын эле эсим болуп жатты. Мынакей ушу убакка чейин кете элек. Катуу чапканда. Ошо Гүлнарасы урса керек, мен уктап жатканымда. А тиги болсо балта менен урган. Бул эки киши урган, бир киши урган эмес. Кийин анан акча кайда, акча кайда. Анан мен түшүндүм, атаңны узурайын деп. А булар мурундагы келип, берди ушул жерге келип туруп, жана 50 000 сом бергенде. Андан башка да бир 20 000 сом чөнтөгүмдөн алып кеттир. Анан кызымдын 800 сомго кожаный куртка алгам. Ошону кийип кетишиптир да. Анан ой мен силерге жакшы эле акча бердим эле, мурдаганыңа уят эмеспи? Шакеттериңиз деп жок, мурун. Десем биз алган жокпуз деп койгон. Алган жокпуз деп. Анан кийин жанагы келгенде чакырганда мен жанагы 150 000 сомду туалетте душовой кабине бар болчу, ошонун үстүнө ыргытып койгом. Дагы урдап кетпесин деп. Анан кийин тиги акча кайда, акча кайда дегенден кийин мен ошону кайда деп айтканда акыбалым жок. Айта албайм. Эсим болуп. Анан мен айтмайм, мен сүйлөй албай атам. Тургузгула мени. Деп анан кийин алар эптеп көтөрүп кроватка отургузгандан кийин айттым тиги эменин үстүндө турат деп. Душ кабинанын үстүндө турат деп. Анан жана сиңдиси барып ал высокий да. Ошого столду коюп, тигини алып
Ana men biyağına çıkıp menin gözümçe sanap men sanap atkanda men tüngüldüm aylanayın şunday da kişiler bulat eken. Kapra. Gözünüzçe. Yani oşal bular eğer de men akçanı tiyak ırgıtpa koyçu olsam bular akçanı çöntüktün alıp gitmekte getip kalmak. Getip kalmak men soğuk almak. Anan kiyin bular çöntükte hiç akça yok bolgundayın bular işengen yoktu. Bul bir jaka katıp koygan. Özdür istep tabalba bo. Вот они пошли на это преступление. Анан калганын баарысы тең калып бул саат 5 менен 6нын ортосунда болгон иш. Жарым сааттын ортосунда, жарым сааттын ортосунда. Таңга маал. Таңга маал. Соту телефон колго тийге калды да. Ан мен пайдаланып водителге звонок эте койдум. Ой, келгин тезирек. Десем эле тиги көрө коюп звонок этпе. Айт, келбе деп айткам. Жана Гүлнара келбе деп звонок эткен. Анан мен кайра звонокпай, азыр келбей эле коём, мен сага дагы звонок этем, кайра звонок этип, анан кийин жанагы иштерди бүтүп, акчаны алып, анан кийин айтып, бирөөгө айтсаң, биз жөнүндө эме берсеңиз, эки канистр эме алып келип койдум дейт. Бензин. Бензин алып келип, азыр үйдүн ичине, сыртына куюп туруп, өрттөп жиберем, кабарың да билинбей калат. Ой, мен айтпай эле коеюн. Анан биз ошо маска кийген бир балдар келип туруп, түшүнтүп тоноп кетти, мен тааныбай калдым деп айттым. Болуп тур ошондой эле айтайын. Давай анда мына мени жаткызгыла деп эмелердин баарысын кан турусуймайкин баарысы. Алардын баарын чечип турусуйду кийгизип, майканы кийгизип, майканы дагы эле кайра камагып атат. Анан ошону жаткызып жердин баарын жууп кан болгондорун алып, анын баарысын тең бир коробкага салып ошо айтам, кетип калышты. Анан кеткенден кийин мен тиги водителге звонок эттим, ал келе калды. Ошо бойдон мен больницага келип, полуживой. Эмне үчүн биринчи милиция кызматкерлерине кабарлаган жоксуз? Милиция кызматкерин мен билишим керек да, милиция ким келсе водитель келсе кабарлайт эле да. Водитель кабарлайт эле да. Мен айтарга мүмкүнчүлүгүм жок, мүмкүнчүлүк да болгон жок, мүмкүнчүлүк болгон. Мен ага ал жөнүндө мээмде жеткен жок. Мен өзүм ден соолукту тирүү калуу жөнүндө ой ошондо болду. Там жана да бир сөз сүйлөгөнгө акыбалым жок. Канча жолу бычак урушту сиздин денеңизге? 17 жерге бычак. Бооруңуз, көк бооруңуз? Боордум, селезенканын баары, моолардын баары тең бырчылдатып таштаган. Тиги колунда, оң колунда экен да жана бычак. Муну кошо ала келген экен. Ошо бычак менен уруп, анан кийин мен тура албай жатканда беркиси дагы экинчи бычак менен мына бияктарга сайган, берге сайган, берге сайган бир эки үч жерине. Булар незначительный. А тиги энең дурайын жеткен садист көрүнөт, алтым эле күч келгенче эле сого берип. Мен өзүмө келгенде 9-унда следователь келди. Ошондо гана жаздым мен арызды. Алар уже кармап бүт парызын следственный работа они через 3 дня всех поймали. Ал эми 7 жылга шарттуу түрдө соттолгон Динара Нурманбетова болсо, өз сөзүндө 13 жашында эле Алканов аны зордуктап салып, андан кийин 1,5 жылдай үйүндү жыйнап берип кой деген шылтоо менен чакырып алып, акча берип алдап, коюна алып жатып жүрдү деп айтып өттү. 13 жашында өзүм зордуктап койгон. Конокко келип. Анда 16 январ күнү болчу да, 2013 киргенде мен школага кетип келип жүрөм. Мамашам айтып калды, мамам өзүмдүн үйгө чоң атаң келеткен конокко папаңа куран окуткан деди.
Эм келсе келет да дедим. Ошонсоң эм мага бир нерсе жазарчы жардам деп койду. Ан мама коңшу мен школага барам деп школага кеттим. Келсем бүгүн кечине келет деди кечке. Ан эме сабактан кийин мен курстарга катышчумун да, жакшы окуучумун. Анан кийин курстарга англиски ан бий болчу. Ошого кетип баратсам мамам болсо кетпей эле койбойсуң мага жардам бер. Эм ал келгенче келип деле алып башка керек эмесем. Макул деп жиберди. Мен школага барып келсем мамам өзү эле отуруп туруп эмне болду десем ал келе атыптыр деди. Мен жыйнаштырып бүтүгүн эметтим. Алканов келди. Өзү жалгыз келген жок ал күнү. Водитель экөө келип коробка менен ээт майда чүйдө алып кетип Алканов. Үйгө водитель өзү ташып кирди коридорго. Анан Алканов калды, водительге айтты сен кете бер. Үйү жакын да. Мен сен кете бер үйгө, мен кечине өзүм барарда заңды чакыра алам керек болсом деди. Водитель кетти, Алканов бизге отурду. Виски өзү бир аз ичет да. Виски ичти. Анан ошону мага бир аз шампанский берген, ич депчи. Ичпейм дегем. Анан ичпечим аны. Анан кийин мамам отурган, Алканов турган, мен отурам. Анан тамак жасадык, отурдук. Бироктан кийин Алканов айтып калды, мен кетпейм депчи. Анан кийин чоң атабыз дейм, кеттим. Кумак белек анан макул деп мамам айтты, залга төшөк салып берейик деп. Анан залга төшөк салып бердик. Мамам экөөбүз өзүбүздө, өзүбүзчө бар да, ошол жакка жатабыз деп. Ошол жерге төшөк салдык. Анан сабак дайындаганга жетишпей калган да. Анан баарын жыйнап тазалап коюп, анан кухняда сабагымды дайындап отурам. Отурсам тиги чоң ата келди. Райкан Алканович келип мага айтты, көзүмө дары тамыз барып койчу көзүм деди. Анан эмне эч нерсем жок эле, мындай барып залда экен. Барып мындай кичинекей болчу да мындай. Анан көзүнө дары тамызайын деп эңкейгенде могу эки ийни менен тартып келип, анан ошол жерин зорктап салган да. Мен ага алым жеткен эмес, мен анда вообще эле кичинекей болчумун да, вообще эле кичинекей болчумун. Табакты кол менен өзүмдү жаып ошо жерде тыпырчылап эле жатып калам да. А ошо мен туруп кечинде ыйлап кухняда отурдум. А мага келип эмне ыйлайсың, болор болду да уже сен айткан эме деген сөз бар. Азыр деген кыздык жок депчи, азыр төртүнчү бешинчи класстардан кыздык табасың азыр депчи. Ыйлабай эле коет. А если айта турган болсоң азыр өзүң эле шерменде болосуң, мен мындай эле эметип коем депчи, моюн албай коем деп. Ошо мен кетип бараткан мен ушкого кийим кийип, даже ачын айткан мен даже ушул кыздыгымды алдырган күн даже жууган да жокмун да. Анан кийин кийимин кийип эле кетип баратсам Алканов келип туруп менин чөнтөгүмө миңсем салды. Салып эме эч кимге айтпайсың, өзүң эле шерменде болосуң деди. Мен ыйлаган боюнча эле бүтүн кияткам, ошо мен чыгып кетип калдым. Сабакка бардым, ыйлап эне жылы эмне болду дейт, башым ааратып деп үйгө кетип калдым. Үч күн жаттым үйдө. Үч күн эле звонить этти, өзү звонить этти. Эмне кылып атасың деп. Үйдө элемин десем. Үйгө келбейсиңби? Деди, а мен барбайм дедим. Ошентсем конокто өзмөкпүз дейт, барбайм дедим. Ошо мен ошентип бир нерсе сүйлөшүп өтүшүп койгонбуз. Бирок Динара деген келин бар да, ошол келип мамама конокто өзөбүз саласыз да үйдөн деп сурап алып кетип. Мен билем анткени ал жака барганым эмне болорун да. Бирок мамама айта албайм. Мамам болсо мен барбайм десем, сен колуңа бир нерсе жугуп калмак беле, бар эми эжем иштейт ал жерде, ишеничтүү дагы. Анан мамам ушинтип жөнөтүп койду. Алкановдун үйүнө ошол Динара эже болуп мен болуп бардым. Барганда конок тозуптур, идиштер толтура экен. Алар жууп тазалап, анан өзүбүзчө отурдук. Беш бармак жасадык го дейм. Анан кийин ошондо биринчи жолу мага виски ичим деген ичирди. Билбейм, отурганбыз. Бир эки ичкен, менин организм жаш, эми көтөрө албайм деген. Ошо мен турсам, эртең менен турсам, ошо Райкан Алкановдун тоюнда жатыптырмын. Анан ушинтип мени мамамдан сурап эле, ушинтип конокто өзөбүз мына мындай деп үйүм жыйнап кетсин, уборка алып кетсин деп шылтоолоп чакырып атты. Мындай адаттар уже эме адаттагыдай эле болуп атты. Мага дагы акча берип, акча менен кызыктырды. Алдап жүрдү. Бир барганда эми 2000, 3000 или 5000 или 6000 мен суроп атчумун, өзү бергенин алып кетип калчумун. Ошентип жүрдүм. Анан кийинки учурунда уже Алкановдун уже кылыктары көбөйө баштаган да. Мисалы өзүн каалагандай кылат, даже урушат. Урушканда анын урушканын мен сөз менен айтып жеткире албайм. Даже кулагыман кирип бул жагыман чыгып кетсе жакшы дейм да. Ал кулагыман кирген сөөгүм эмес, чучугума жеткире айтат да. Сен деген момундайсың, а сен мен даже өзүнүн буюмун таппагасы деп урушуп берчи да. Даже анан төшөктө болгондо да только мен менен жатпай, даже башка эмелерчи болчу да. Сен минтан жыныстык мүчөсүн эме өптүрүп ушундай ушундай көп нерселерди кылдырчу. Анан кийин уже мен тажап кеттим. Мындай караганда мен школага барам, как обычно эле эме
кыздарга кошулуп ойноп күлүп школда жүрөм. Кечине келгенде почти Алкановдун аялы болуп берем да, мындай айткандайчы. 200 доп жашоо жана айна болуп калды. Анан кийин өзүмө уже тажап кеттим. Анан өзүмө кол жумшаган аракет кылып баштадым, дары ичип баштадым. Анан бир күнү мен ыйлап ушу Алканов кушка мош керек ыйлап отурсам, мага телефон чалып калды эжемчи. Анан алло десем, эмне болду, эмне ыйлап атасың деген андай дейт. Ошондо мен Кыргызстанда эжелерим бар, мамам бар, айта албайм аларга. Анткени мамама айтсам деле мамам колунан эч нерсе келбейт да, басып коймок да, ал все равно басып коймок. Мама болсо эч нерсе кыла алмаңыз. Анткени алыста деп Казакстанда деп Казакстанда эжем айттым, ыйлап айтып берсем. Дику эми билесиң ал кандай киши экенин, колусунан эч нерсе келбейт, эми ага жолобо барба деди. Ушинтип мени сооротту да. Анан ошо мен ушинтип жүрдү, даже мага Алканов айта баштады. Мен айттым да, эмне үчүн мындай кылдыңыз депчи, эми кийин эми сүйлөшүп калганда айттым, эмнеге мындай кылдыңыз десем. Сен билесиң, мага биринчи жолу үйгө келип баштаганда деп, анан кичине болчумун, эжем иштеп жүргөн үйүнө барчумун. Ошондо сен үйгө келип мурдун канады эле го билесиңби? Ооба десе, ошондон баштап сага көз салып түшчүмүн деп айтат да, кичинекей кезимден баштап. Анан мурун билем мен, анан үйүнө барганда мени кучактап баягы сен качан чоңоесуң деп ушинтирчү да меничи. Анан кийин айтчу, мен кандай мен жаш кыздардын кызын алган сайын мен ошончо жашарам депчи. Ошондо жашарам деп айтчу. Кыздарды алып кел депчи. Да мен ал ушинтип ал чакырганда ментип эми Динара жалып кетчи да. Анан мен уже кийин өзүм жалгыз чакырганда мен барганда корчум да, анткени бир эки баргандан кийин коркуп калгам да, корчум анан. Мен айтчумун, барбайм десем, эмне коркуп атасың дечи. Ооба коркуп атам десем, анан жанына бирөөнү ээрчитип ал дечи. Анан мен подружкама айтчумун, жүр бир үйгө барып тайкем барып жыйнап келелик, анан сага акча берем 500 сом депчи, жыйнаганыма десем. Макул деп эми жөн эле жыйнашып коймун. Анан мен барып жыйнашып эми уборка кылышып анан кетип калчык. Или болсо ушинтип барганда тийгизип кетирип салчу да, барайбыз үйүнө, барбай биякта буларды кылыш керек депчи. Анан кийин ал болсо төрөп бербейсиңби, ушундай ушундай, эми баардык нерсени жасап берет эле. Анан кийин ошентип жүргөндө мен бир кызды алып барып жүргөм. Менин подружкам болчу, жакшы болчу да экөөбүз. Алып барып жүргөм, мен билбейм аны. Алканов анын номерин алып калыптыр, экөө связи болуп. Аны да алдап чакырган эме депчи. Келип үйдү жыйнап берип койчу, Динара бошой жатыптыр дейт. Анан оюнда ал таласа жашачу да, оюнда эч нерсе жок. Барат, барганда тиги аны кыйнап, тиги бир аз ичирип отурушкан окшойт, аны кыйнап анан акча берип анан. Эми ошол менен жыныстык катнашта болчу экен да. Анан мен аны билбечүмүн, ал ушу сот болгондон кийин ушинтип айтып атпайбы ал дачы. Дику мен айткан эмесмин ушул нерсени депчи. Бирок соттон эксперт тиги Алканов кыздарды зорлуктаган эмес деген таза кагаз чыгып. Конечно, таза кагаз чыгат. Анткени биз деген ал эме кошулгандан кийин 3 күн бул жакта жүрдүк. Анан кийин бизди ИВСке алып барды антимикроб. Жарым айда өтүп кетти, эмне капилляс калып калмак беле биздечи. Бизди жарым ай алып барыптыбы же бир айдан кийин алып барды, ушундай алып барды деди эксперт. Ага чейин уже жок да ал нерсе, чыкпайт да. Ошон кечиктирип алып барып атты. И тергөөчүбүз дагы эме кылып атты. Башында өзүбүз эме беребиз, айтабыз ушинтип ушундай түшүнүп беребиз. Бирок эме биз окуп коебуз дейбиз да, ушинтсе өлгөн үстүнө көмгөн кылмак беле мен деген окуайлоола деп эле кол койдуруп кой деп салат да. Биз эми барып тиги сотко барганда, силер моюнту айткан турбайсыңарбы, тигинти айткан турбайсыңарбы деп эле айтат да, биз айтпаган сөздү айтат да. Бир күнү адвокатыма айтып анан эме кылдым, алдыртыпчы. Окусак биз айтпаган сөздөрдүн баары жазылган экен да. Мына караганда Алканов баардык эми сүйлөгөн кишилерге эле оюн эле акча тугу эле баарын эле басып келип атат. Эжем 90-жылкы, анан газеталарга да башкача улуу кылып эметип да. 90-жылкы Казакстанда жашачы. Бул жака кичинекей кызы бар, ал деген эмчек болчу, ал камалып аткан кичинекей болчу, ал канча кусса болуп эки кызы тең аябай жаман урушуп, бирөөсү бир аз чоңоюп калдычы, бирөө 1 жашта, бирөө 3 жашта, бирөө 5 жашта да. Алар бар, ал сотто айтылып атат эме депчи, атайын Казакстанга келип эме сүйлөшүп анан кийин ушу Алкановду өлтүрөбүз деп барган депчи. Бул андай болгон жакта, бул кокустуктан эле болуп кетти да, кокустуктан болуп кетти. Анан кийин жанагы статьяда 28-97 кылып атпайбы, тиги атайын кылган депчи. Андай болгон жакта Алкановдун өзүнүн кылганына жараша болду. Эжемдин айтып берип атканына эмесе мындай болуп атат да, менин Алкановдун комнатасына кирип барсам эле, тиги кыздарды көрүп анан Алкановдун кирип барсам,
Ал 4 жылдан ачы монтип жатып тур депчи, ошого өзүм жоготуп койдум депчи, ошон үчүн барып билбейм айтып депчи, ошо жерде бычак турган экен, ошо мен алып сайт салдым деп. Эжемдин барган себеби ошо чоң атабыздын мындай кылыгын билбейт болчу да. Ошо өз көзүм менен көрөйүнчү, ушундай киши вообще тупая, мен барып өз көзүм менен көрөйүн деп барды ошон. А бегайым болсо райкан алканыш менен таанышам деп барган. Жөз бардык, кирерде звонок кылсак, эшиктердин баары ачык, үйгө кирер керек деди. Кирдик. Кирсе үстүнкү этажда экен. Анан кийин кучагын жайып тосуп алды жашынакай. Үстүндө отурсак айтты, бас эме Дико, Динара, астынан тиги майда чүтөлөр атып, үстүнө дасторкон жазчу деди. Анан макул деп дасторкон жазды деп сүйлөшүп отурдук. Ошол күнү мен менен Бегайым деген кыз 99 жылкы кызга виски ичирди, бир аз шампанский ичирди. А эжебиз болсо Гүлнара деген, а деген вообще ичпейт, намаз окуйт да. Ал бизди баарыбызды байкап отурду, анан кийин Алканов болсо бийледи, ырдады бизге. Анан кийин бул жагына мени, бул жагына Бегайымды кучактап отурду. Анан кийин бийлеп ырдатканда мен жаңы больницадан чыккам, мен өзүм жакшы болбой турам, мен душка кирип чыгайынчы деп анан душка кирдим, чыгып отурсам Бегайымда болсо барып душка түшүп келчи деди Алканов. Макул деп душка түштү ал. Келгенден кийин даже эмесин турсу бузгалтер чен эле коюп анын үстүнө өзүнүн рубашкасын берип койду. Анан кийип отурду. Дагы ырдады, бийледи и потом бизди айтты бар эс алгыла депчи. Анан эжем айтты жок мен сиз менен сүйлөшүшүм керек депчи. Сүйлөшүшүм керек десе жок, бүгүн мен чарчап атам, эртең сүйлөшөбүз деди. Ладно деп биз жаттык. Бегай менен Алканов өзүнүн комнатасында жатып калды. Анан уктаткам түн бир окумда мага келди да. Кап айтпасам 2-3го дейм, точно билбейм. Мага келип айтты эме деп, дико турсаң деди да. Анан көзүмө атсам Алканов эмечен экен, плавкачан экен. Анан эмне болуп кетти десем, түшү акырын деди да, эжем жанында болчу. Кийин акырын чыксам бул жакта мен менен эжем жаткан, бул жакта болсо Алканов менен Бегайым жаткан, бул жак бош болчу. Анан кийин мени ээрчитип барып үчүнчү комната болуп жыныстык катнашта болдук. Ал жак муздак экен, өшүп кеттим десем анда бас деп Бегайымдын комнатасына алып барып бул жагына Бегайымды жаткырды, ортосуна Райкан Алканович өзү жатты, бул жагына мен жаттым. Анан кучактап жатты. Анан кийин түн бир окумда мен жаман түш көрүптүрмүн. Анда мени тургузду да. Анан эмне болду десем, барып боз алып келчи мага деди да. Макул деп кичинекей чыныны алып алып мындай 4-5 эме да, ошол жерге чыксам Бегайым бет маңдайына чыгып калды. Ал ичинде эч нерсе жок экен, рубашка келип турган, аны көрүп мен айттым да, мен жаман түш көрдүм ушундай ушундай десем, мен да турса бузгалтер чен эле болчумун. Анан биякта эжем комнатасы ачыган, эжем бизди көрүп калып, эжем кыз эмне кылып жүрөсүң деп мени урушту да. Урушканда мен ыйлап жүрдүм, ага чейин айтып жүргөм дедим. Ыйлап жүрдүм, мынакей апчым мени мондай кылат, мени тигинтет, мынтип кыйнайт деп бүтүк нерсени айтып бердим. Болгон нерсенин бүтүгүн айтып берсем, ыйладым, мени көрө алып Бегайым тоже ыйлады, мен да келбейт болчумун, просто акча үчүн келдим депчи. Ошентти. Эжем туруп кеткен, биз туалетке кетти или бир жака кетти деп ойлодук. Бирактан кийин Бегайым экөөбүз ушинтип сүйлөшүп отуруп калсак, чыңырган үйүндү угуп калдык да. Далбаштап чыркап барсак, Алканов менен тиги эжем экөө бири бирине монтип атака жасашып аткан экен. Мен бизди көрө ала эле тиги чоң кара таяк бар болчу, таянып жүрүп, ошо менен тап берейин дегенде эжем ортого түшүп эмети салды да. Биз көрө алып, биз өзү шокпуз, чыңырып анан эжемдин капшонкасына мен тарттым. Тартканда, чыңырып тартканда Бегайым эсикти жаба салды да. Ошо менен Алкановдун аркы бетти алып калды, биз берки бетти. Эжемди алдап, эжем өзүн жоготкон экен. Алдап колунан бычакты алдым, бычакты алып туруп эме кылдым, Бегайымга бердим, Бегайым болсо какага койду, билбейм. Анан кийин эжем эмне кылып койдуңуз десем, унчукпай калтырайт. Анан аркы жактан тиги Алканов да шытыр шытыр деп эле жүрөт. Анан айттым, болду же, болор, баска кетели керек дедим. Анан ключтор толтура экен менде, анан ошону алып кийимдер салып ылдый түшсөк, ачкыч туура келген жок, баардыгын салдым. Анан кийин сурадым, түндө эшикке Алканов чыктыбы десем, Бегайым токтой туруңузчу, түндө Эржан деген водитель келип шампанский алдырткан,
Деди анан эмне кийип чыкты десем, кызыл куртка кийип чыккан деди. Анан ошонун чөнтөгүндө десем, эжем туруп, жок мен Алканов менен сүйлөшүшүм керек деди. Анан Бастапан үчөбүз Алкановдун эшинин жерине турабыз, мен аштырбай жатам, коркуп атам, уже баарыбыз азыр ушул жерден өлөбүз дедим да. Коркуп атам. А бегайым болсо ал чип уктат деп эжем болсо шокта өзү жоготуп койгон да. Анан кийин бирокта бегайым токтой туруңуз чыгарчы деп астына чуркап түшүп балта алып келди да. Балта алып келип эжем колуна карматты. Жок дегенде ушуну колуңузга кармалсаңыз бизге тийишпейт деди да. Бир колуна балта кармады, бир колуна бычак кармады. Мен эшик менен сүйлөштү да ортодо. Сен эмнеге мындай кылдың, Гүлия деп сурады. Ушунча сен ушундай ушундай мен сиңдим кичинекей кезинде эле тагдырына балта чапкан турбайсың 13 жашында деп көп нерсени сүйлөштү. Уже болду уже эч нерсени кайтара албайбыз. Андан көрө ичке кир сүйлөшөйк деди. Анда макул азыр кирем деди. Бирок бири-бирибизге атака жазышат экен. Эсли мага атака жазасаң мен да жазайын деди да. Анан экөө сүйлөштү, эшикти ачты. Эжем мондай жерде кирэш жерде турду Бозогодо. Бегайым экөөбүз мындай жерине турдук. Анан отуруптур диванда. Анан кийин эмнеге мындай кылдың? Экөө өзүнчө сүйлөштү. Мен мага эмне Алканов айтып калды, Динара берип кел депчи. Мен корком дедим, барбайм десем. Эмнесе эч нерсе кылбайм деди. Просто азыр ал Алканов тыр жылаангач болчу да. Анан кийин менин үстүмө мындай кан болуп калды да. Ошолордун баарын важный салфетка менен тазалап кийиндирип койчу деди да сурганда. Анан кийин мен тийип турсам эжем айтты барыбер сен эч нерсе кылбайт деди да. Важный салфетка сурмадан алып анын денесин бүттүгүн сүрттүм. Алкандардын баарын сүртүп турсасын кийгиздим, майкасын кийгиздим, ушинтип кийгизип жаткырдым. Башынын моу жери бычактын бул жагы тийсе керек, арты моу жери мындай кичине экен, мындай болуп кетиптир. Ошол жерин бинт төртүштүк бинт коюп таңып бердим. Анан сүйлөштүк, айтты силер эч кимге айтпагыла бул жөнүндө. Мен кантип айтма эле, мен ушул убагында мен бир кызды сайып койгом, ошонун эжеси келип мени сайып койду деп айтмак белем депчи. Азыр кеткиле бул жерден эч кимге айтпагыла. Бир нерсе десе мен үч бала келип, балдар келип, короче, мен тоноп кетти деп айтам, сайып кетти деп айтам деди. Макул макул болуп анан мага айтты, бизге айтты, ана жерде жол көр. 30 мүнөт турат, ошону жол көрө алып эч кимге айтпай кетип кала деди. Анан кийин макул деп ал жерден душ кабинанын үстүнөн да. Анан кийин мен бардым, мен эжем айтты тийишпейт депчи. Тийишпейм бар деди. Анан барып колум жетпейт экен, стулчук коюп алып анан алдым. 150 эмес, 30 миң болчу өзү айткан да. Бир аз санап келдик, уже эме болуп калган, бир аз эле уже 30 миң деген да. 35 ушундайго дейм. Анан кийин салып чөнтөгүмө салып койдум. Анан кийин Алканов айтты дико могу кандардын бүттүгүн, шейшех, простина ошолордун бүттүгүн алып эмеге чоң жанагы костюмдардын үстүнөн кара болот го, ошондойго салып мусоркага таштап кетчи деди. Андайын таап койдум, астына коробка таап келип ошолордун баарын салдык. Салгандан кийин шейшефтердин баарын алгандан кийин диван бош калды. Алканов айтты ана жактан аркы тамда кызыл эме журкан бар, ошону алып келип жайып кой бул жерге депчи. Макул деп анан кийин диван үстүнөчү аны ошол жерге жаткырып койдум. Телефон бердик. Азыр биз чыккандан кийин звонить этиңизди Эржан атпан. Чыгып баратканда токтогула деди да. Токтогула. Азыр бул жагы менен Эржан келет деди. Бул жагы менен чыкпагыла, бул жагы менен чыккыла деди да. Бул жакта башкача жол бар да. Ошол жагы менен чыгып кеткиле деди. Макул анан кийин эми булар бүткөндөн кийин жол алабыз деп айткан да. Анан ошо менен биз чыгып кеттик. Жабырлануучу Райкан Алкановдун айтымында окуя болгон күнү алар 150 миң сомдо, 4000 долларлык кол саатты, 4000 долларлык шакегин жана нике шакегин алып кетишкен. Сотто бул кылгандары каралган эмес дейт. Эки шакек, бир саатын кетип баратып эжем алып коюптур. Аны мен билбейм, менен жолдон айтты да бул жакка келатып. Ал сааттарды биздин жаныбызда болчу, биз саткан жокпуз аны, эч нерсе жумшаган жокпуз, аны биз кайта кайтарып беребиз депчи. Анан кийин ошондо биз эме мейманканада жатканда подружкамдар жанында бар болчу. Ошондо оперлер кирип келди, капкара кийинип да. Биз капкара кийинип келген Алкановдун кишиси эле оперлер биз билбейбиз да. Сумкада болчу, мен эмеге карнаттым подружкама. Сенде болсун, эч нерсе кылбай, билесиң Алкановдуку болчу бул. Эч кимге бербей сактап тур, өзүбүз кайта сенден алдыртабыз депчи. Берип таштап кеттим. Анан кийин биз элестеп жаткандан кийин
diye birilerine aydı oturup diye emeğler geç, nâşemler geçe. Gördüğünü sıraştırıp eme alsak, buralar sat çürüp diye deyip olduk da. Ben çıkar zaman oşu emeğe de çıktım. Sottan boşaltılan böyle, uyga barbasan oşu jaka bardım. Barıp suradım, surasam. Moynına abay atkan, ilap aytı kerdi. Ola sat salgalan da. Sat koldan koştu, biz koldan oncak sen. Сот отурумун жабык түрдө өткөрүлүшүнө караганда судьялар Алкановдон акча алып кызымды көп жылга камап салыштыбы деп ойлоп жатам деген эже сиңдилер Динара Нурманбетова жана Гүлнара Амангелди кызынын апасы Шаймкан Нусубалиевага байланышып соттун өкүмүнөн кийинки ой-пикирин уктук. 4 кызым бар, 1 эркегим бар, 1 эркек балам тиги. Сырдарияда евро жасап жүрчү, отурушка жүр десек, классташтар жүр дегенде барбы болгон. Анан эртең менен турсак эле Минисе мас бол ошо эшиктин алдына тоң өлүп калыптыр 17 жылга кеткен ал балам. Күйөөм болсо өлүп калган 2 жыл 3 жыл болуп калды. Жалгыз жашайм үйдө. Ал Райкан конокко келген үчүн үйгө. Ага жете албайм, бара албай калдым, жете албай калдым деп жаткан ошо. Ошо күнү жоруктап койду, же мага айтпайт эчтекени. Жана Казакстанда жүргөн кысым айтыптыр. Ошондон кийин билдим да бул кысымдын ошондой экенин. Мага ошондо эле айтып койсо болмок. Бара турган жерге бармакырса. Анан анын сөзүн сүйлөп атыр, акча бериле ишин жаап атып, ошол 14 жыл деген эмне деген шундук өлүп калбагандан кийин жүрүү го ал жалап эмнеге чакырат? Анын үйүнө ит да кире албайт, чымтык да, мышык да кире албайт үйүнө. Андай катпай, мындай кач деп. Анын сөзү сөз, биздин сөз сөз эмес бекен. Карасын да ал 14 жыл десе эле ошол 14 жылга чейин ойлоп кал ал өзү кыз болсо. Арыкта аңыз эле бир жыл болуп калды жатканына. Үч кызым фотодой болсо ыйлап кетти, эмтекте дагы кызы бар болчу. Күйөөсү менен кайнынеси алып кетти. Райкан Алканов айтып атат да, ошо Гүлнарасы буга чейин соттолуп чыгыптыр деп. Соттолуп чыкса канча жылга кетиптир? Ошондо түйүнө түшө, артынан куалагыла. Мектепке жүргөндө сиңдисин атаң алкаш деп ошентип кыздар урушуп анан урушуп койгон экен балдар деген бала урушат да. Ал жазып койду чак базарга кичинекей эмеге кесилген эмне канча 50-60 жылга кесилиптир канча жылга каякка отуруп кетиптир ошонун баарын билгилесиңер дагы эч кимдин колунан деле келбейт экен билбейм алар экен ошондой эле ишкер айыпталуучу динара нурманбетованын эжеси колунда иштеп алардын турмуш шарты жакшы болбогондуктан айылга үй салып саап ичсин деп саануй сатып бергенин да кошумчалады Bunlardan üyü yok bolçu, eşlik ezi yok bolçu. Ben bir inimdin altalastı işte, o zaman üyün kaytarıp kuhnyasında yaşap duruşçu da. Anan giyin o zaman kurup, kolda olgan dayan koybular kacardan beri indip, o zaman da canda agrottor var bolçu. O yerde agrottor var ekken, o zaman güysel olmayısın var. Үйдү азыр салган оңой эле да сокма кылып салып алсаңар сыртын ичин Европ ремонт кылып койсоңор жашоого болот да деп анан акчабыз жок аны билип атам мен жардам берейин а мен бирде семей деген бир менде иштеген строитель бар болчу мен ошону жибердим бригада менен давай барып чертежин чийип баарын жасап келген деп аны жиберип фундаменттерин куйдуруп анан кийин бардык жерге заложить этиш керек да проводтор тигиндей мындай ошонун баарын тең салып анан кийин тигилерди көргүзүп эми мындай кылып жасай бергиле деп анан дагы бир келип дагы бир задержка барып туруп калган дагы бир жолу жиберип уже тиги дубал бүтүп крыша жакындаганда аярда дагы специалисттер жок экен давай сен барып То есть ошо үйдү салган баштап аягына чейин көзөмөлдөп үйүн бүтүрүп берген. Анан сот күнгөр бар экен, сот үктү. Эми ошо бир кызы менен эле өзү да энеси. 20 соттук жерди иштетсең жетет да кышка жетет. Анан бирок силерге бир үй керек экен деп үй сатып берген. То есть булардын турмушу орнуна келтирип койгон. Анан бир жолу
Атасы өліп, атасы өлгенде сойырғыштыке жоқ малдағы алып беріп сойдыртып, күзге жақын уақыт болшы. Мен Сусамырда қойларым бар болшы кетіп баратқанда, жана үйдегі туғандарға бірек үш қойдан сойып арчым ақша, дайым ақша 100 мың деген сонды. Біреулерге Құран оқытасың, адам біреулер сұрайды, ошыларға бересің. Анан ошылардың үйіне барып, бір қосын сойып, қой сойып, алып барып беріп, анан кешке мал болшы, өзім рөлде келеле, өзім кетіп қалған. Ошо кечке мал келген, күн батканда эле чай пайын ичип кетип калган. Себеби мына тизем операция жасагам. Германиядан. Мына тиземде операция жасамак болчумун. Анан Таласка барганда да мындай көп отурганга болбойт, көп басканга болбойт, көп жатканга да болбойт. Дайыма мындай кыймылда болушум керек. Бирок разный ситуацияда болушум керек да. Жо Таласқа барғанда жаңағы машинаның алдыңғы сиденьясын жығып қойып, төсек салып қойып жатып барамын. Мында көмкірімін жатқанға болмайды. Анан жаңағы айтып отпайбы? Ошонда мен келіп тұрмын. Анан кейін мені шөрге жатып алайын деп сұрап тұрмын. Анан үчөөсү кухняда отуруп, действительно кухнясында отурганбыз. Тиги бир эмеси бөлмөсү бүт эле экен, бирок төшөк жыйырганда ошол жака чыйып, аяка эч ким жатпайт экен да, до конца бүт эле экен. Анан зал бүтүптүр, кухнясы бүтүптүр. Ошо кухнясында эле отурганбыз. А мага отурганга деле болбойт. Мен ошо жан башыма жатып оқат шөйлі ічкендейінлі кетіп қалған. Атығы көрсетмесінде мұндай деп айтып, қалып-қалып, анан кейін көрсетмесінде оказывается, ал жаңағы ешкім жатпаған жерге өкеуі енесіменен жатқан екен. Мен болса тіге емеде жатқан екенмін көрсетмесінде. А бұл болса үй тапшырмасын, сен де жазылып жүр ғой, үйді тапшырмасын атқарып, кухняда отырған екен. Анан түн ортосында мен шақырып тұрмын. Ой, қызым, келші, мен көзіме тамыс, көзге түн ішінде тамыс үшін керегі жоқ. Мен действительно көзіме көзіне операция жасалған. Ертең менен 8-де. Бір дарыны тамызшым керек, 8-ден 20 минут өткенде екінші дарыны тамызшым керек. Түште саат 2-де ошалын біреуін тамызшым керек, 22-сін тамызшым керек. Анан 8-де тамыз, ошо 3 жолу тамызшым керек да. А түн ішінде тамызшым аға керек жоқ қолшы. Анан кейін ошо мен оказывается дегені шақыру алып, ал келіп, тізелеп отырып, мен көзім қойған жатқанда мен екі иінінен қармап, алдыма басып, оғызын жағып, қылып қойып тұрмын. Емі бұл легенде де айланайын мен. Біріншіден, мен біреудің үйіне ешқашан жатпаймын. Тем более тігілердің туалеті қайықты екенін білмеймін. Мен түн ішінде аденома деген дору бар. Түн ішінде 2-3 жол ешке шығам. Мен ешқашан біреудің үйінде жатпаймын. Біреудің үйіне көп тілі барбаймын. Барсам, түн ортасы болса да үйіме келемін. Анан кейін ошолдун үйүн жанында эле 2 километр өзүмдүн үйүм турат, атамдын үйү турат, бардык условиясы бар. Мен анын үйүнө эмне үчүн жатышым керек? Мен ошо катып эле кетип калгам. Ал оказывается, терде эжесин айтып бериптир да, мына ушинтип мени сордуктап, анан эртең ошо бут колумду жуубай кан бойдон школго бардым деп. Кан бойдон школго. Нормальный киши ошо бут колун жуубай кан бойдон школго барабы? Айланы. Жок болбосо тиги апасы үйүндө турса, ага айтпай, бир эки жылдан кийин ошо
telefon менен эжесин айтып берди. Апасын эле айтпайбы? Жол болсо ошо жерде таң атыган сыйлап отурдум дейт. Ыйлап апасын эле барбайбы? Менимне сактайт. Мен уже кыларымды кылып болору болгондан кийин ошо тер кийлеп отурбай, ыйлап эле апасына барбайбы? Мен өзүм тура албай атсам, база албай барсам, менден эмне коркот? Ошо кыздардын бири айтып атат, Алканов, кызды калсам жашарам, дагы башка кылдарым болсо алып келбейсиң деп. Анын баары тиги ошо мээс иштебегенлер биз калкоостордун сөзүнөн чыгат да. Мен ошолорго кантип айтайын? Ал өзү кыз болсо, мен анын кыздыгы бар, кыздыгы жок экен деле билип, кыздыгы бар экен деп эле ойлоп жүрөм. Анан кийин мен анын кыздыгын албай туруп, мага кыз тапыр деп мен жинди болуп турум. А кто она мне? Подружка, что ли? Мен тиги соттон да айттым, ай, мунун баары сен калып дедим. Мен ак жерден өздөрүнүн жаш кездеринде кетирген каталарын баарын тең күнөөсү жок, мага илип койгусу келип атат. У вас ничего не получится, деди. Мени менен Бог менен аралаштырып атасыңар, деди. Мен элге таанымалдуу, өзүмдү сыйлаган, өзүм окружениемди сыйлаган абдан шедрий, меймандос кишимин. Мен мындай ишке барбайм. Анан кийин бир колу менен жакшылык кылып, анан бир колу менен жамандык кылган андай болбойт. Жамандык кылган киши только жамандык кылат, жакшылык кылган киши жакшылык кылат. Анан кийин мен канча бок менен аралашсам, алтын бокко аралашып болсо жаркырап көрүнүп турат. Мен эртең бирси күнү баары бир эле жаркырап эле ордума келем. Вы не думайте, мына мени ошо жанагы жалаптар менен теңеп, мени артыман тартып балатага сүйрөп түшүп ошолор менен кошо балатага жатып коёюн деген кишилер көп болуп атат. Азыр достордун дагы, туугандардын да ичинде иттерин мен байкап калдым. Ошолордун ичинде бурталайлары алканып өлүп калса экен деген кишилерди байкап калдым. А мен аксакалдардан бат алган кишимин. Аксакалдардын баары айтат, турайкан көп кишиса жүзгө чык деп. Анан аксакалдардан ай чын жүрөгүңөрдөн айтып атасыңарбы? Жүзгө чык деп. Ой Райкан, чын жүрөктөн анда мен силерге сөз берем, жүзгө чыгам деп. Анан жүзгө чыгарыш чыгарбачы кудайдын иши. Мен кудайдан да сурам. Ой мына аксакалдарга мени сермендик кылбай жүзгө чыгара көр деп. Мынакей жүзгө кара кетип баратканда мындай эттер келип туруп мени артыман тартып жашты кыскарткысы келди. Бирок ошолор они никогда не дождутся. Я постараюсь жить до 100 лет. Они долго будут ждать. Моя смерть, ошон үчүн бирөөдүн өлүмүн сураганча өзүңдүн өмүрүңдү сура дейт. Мен жанагы иттерге дагы жамандык кылгым келбейт. Бирок колу менен жасаган ишти баш менен тартыш керек. Соттор бир кызды 14 жылга калган үй камагына чыгарды. Сиз соттордун чыгарган чечимине ыраазысызбы? Мына тиги 14 жыл туура, бирок мынау кыз сиңдиси немени виновны. Мунун кылмышы эжесиникинен кем эмес. Эжесине информация берип, эжесин тигинтип, минтип ошо один из организатор ошо сиңдиси болуп эсептелет. Она должна сидеть в тюрьме. Бул баары бир мындай болгону менен жанагы уйга жүгөн салабы, үйрөнгөн адат калабы дейт. Бул ишин баары бир токтотпойт. Бирок бул ишти дагы аябай өрчүтөт. Дагы акылдуулук менен өрчүтөт. Дагы куулук менен өрчүтөт. Бул кыз дагы бир талай эркектердин убалына калат. Ошон үчүн ана должна сидеть в тюрьме. Сизге байланышка... Анан дагы айтып атпайбы, энеси айтып атабы. Энеси. Тиги кызымды Райхан акчасы көп сотторго акча берип оттоп жерди. Мен сот менен дагы, прокурор менен дагы, милициянын бүт начальниктерине кирип айткам, а эмне созуп атасыңар? 9 айдан бери кайта чакырып мен жердин түбүнөн келем.
Bişkek'ten 5 saat kelim, moruk çalım. Tigiler beni öldürüp koyat işte da siler gibi beni öldürünge siler jardan beri atasın. Siler janağı kılmışkiler menen kolma kol isteysiniz. Siler koşunda kişiler gerek, siler koşunu sakta atasın. Siler beni saktaşın gerekir. Ben buna 80'den aşıp geldim. Elge jakşılık menen başka jamandık kılgan emesim. Beni saktaşın gerek, beri o açır. Anan tigi janağı jaş diginde, a mende jaşlar jok bugün. A mende 11, 4 balam bar, 11 neverem bar. A men alardın gözünçe şermende kılıp jatpay bar. A tigiler şermende ol bütkün de, bunlar kayak emne olsam da, ik niyatma oyuz. Men sorduktav jönünde tigiler emetken de. Jaskanda, bul jana prokuratura barısten karap çıkıp, bu news'tan oğulunay, anday bolgon bolboğunu bolboğunu taktaş bolbayt. Oşon üçün bu sotta karalbasın dep postanovlen çıkkan. Al sot ani вообще не должны были этот вопрос рассматривать. То есть об изнасиловании Динары Алканову из-за неустановленности, за неточности, не рассматривают. Деген өздөрү постановление чыккан. Азыр дайыма дарыгердин көзөмөлүндө болуп турасызбы? Иә. Дайыма дарыгердин көзөмөлүндө болуп турасызбы? Эмне кыл? Дарыгердин көзөмөлүндө жүрөсүзбү азыр? Ооба. Азыр ошо жана муну экинчи тизен операция кылыш керек. Анан бердеги врач айтып атат. Азыр операция кылганга болбойт. Жанагы берген мени жүрөгүн көтөрө албай калышы мүмкүн деп рекомендуют. Бирок ошо барып туруп жана дары парлары бар, поддерживающий. Ошолорду көргүзүп, анан биякта дагы проблема бар, анан көздү дагы ошо жакта көргүзгөн, мыналар дагы ошо көзөмөлдөп тигиндей мындай деген информация берип турат. Ну, баягы жаш келген сайын тияк берди. Рахмат агай, биздин ошол Суперинфо гезити жана Суперкежи порталына ушундай маалыматты өз оозуңуз менен айтып, бизге убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн. Сизге ден соолук, өзүңүз айткандай жүзгө чыгыңыз. Ну, силер жакшына кайбалдар экенсиңер, жүзүңөр жарык, не только внешне сулуу болбогула, ичиңер де сулуу болсун, элге керектүү жакшы жигиттен болгула. Рахмат агай.